Кээде мечитке нике кыйдырабыз деп келип калат. Мечитте нике кыйса болобу? Болот. Айылдардан ушундай кылып уюштурса, келесизби? Кандай кылып чакырсак болот? Өзгөрүшкө барганбыз, бисмилла деп эле келе беребиз, эгер убактыбыз туура келсе. Биринчи нике түндө кылына турган сүннөт амалдар кайсы дейт. Даарат менен болуш керек, бисмилла болуш керек, албетте, нике менен болуш керек, арак ичпеш керек, багымдат калып кетпесин. Ошол эки рекет окуп, биринчи эркек дагы, аял дагы, анан аялдын башын кармап никесиндеги, анан дубасын айтат, дубасы китептерде бар. Андан кийин бисмилла деп баштай берет ишин. Дааватка чыкканда ата эненин уруксаты керекпи? Эгерде школду бүтө элек болсоң, уруксат керек, а школду бүтсөңүз, өзүңүздү өзүңүз билесиз, өтүүңүз төргүлесиз. Кыз менен бала сүйлөшсө болобу? Болбойт. Кыз жигит болуш деген бизде жок.